Ассалому алейкум, кыргыз элим, кандайсыздар? Бизде жаңылык болуп атат буюрса. Ал эмне дебейсиздерби? Бекер реклама чыгаралы деп атабыз. Ошо электромобилди сүйүүчүлөрү ошо каяктан жарнама кылабыз, кандай кылабыз деп суроолор туулуп атса, бизге кайрылсаңыздар болот. Мына келаткан жума күнү бекер реклама кылып текшерип көрөлү деп атабыз. Канча адам унаасын саткысы келет, мындай башкалар менен мындай реклама кылгысы келет экен деп бир изилдеп көрөлү деп атабыз да ушул тематиканычы. Балким, болуп кетсе, иншалла, дагы дальнейшем биз тартабыз. Анан болгондо ар бир рекламаны да буюрса элге жеткиликтүү кылып чыгарганга аракет кылабыз. Бирок ушул жолкусу бекер болот да. Ошол себептен жетишип калыңыздар, туугандар, көп адамдар менен бөлүшүп коюңуздар ошо электро сүйүүчүлөр менен. Жана кандайдыр бир суроолоруңуздар болсо, түз эле кайрыла берсеңиздер болот. Биз жалаң эле реклама эмес, Кытайдан түздөн түз, эч бир мындай посредниги жок, Кытайдан машина алып келип беребиз. Өзүбүз текшерип, баардыгын компьютерге салып, машинанын жакшы акыбалдарынан тандап алып келип беребиз сиздерге. Бизге кайрылсаңыздар болот. Жана ушул баракчага катталганды унутпаңыздар, туугандар. Электролюкс KG сиздер менен. Ассалому алейкум.